Dini kitaplarda okugan учурда кадимкидей рахат аласың. Өзгөчө Куранды окуган учурда жан дүйнөң бардыгы эс алат. Ошондой китептерди окуган бир жигит китептерди окуп жатып, ичинен караса бир сүйлөм чыгып калат экен. Бардык адам жаратканга намкөрлүк кылат деп. Бардык адам жаратканга намкөрлүк кылат деген жазууну окуп калат. Муну ойлоп, ары басат, бери басат, кайгырып, мен намаз окусам, зекет берсем, садака кылсам, жардам кылсам, жүк көтөрсөм, бирөөлөргө муктаждарга жардам кылсам, айтор бардыгын кылсам, мен кантип намкөрлүк кылам жаратканга? Нашүгүрлүк деп атат да, мындайча айтканда. Нашүгүрлүк кылам, намкөрлүк кылам деп суроонун жообун таппай устазынын алдына келет. Аксакалдуу, айбаттуу келишкен устазынын алдыга барып, устазым ушундай болуп атат, китептин маанисин, маңызын түшүндүрүп берсеңиз мага десе, устазы мен сага азыр анык далили менен көрсөтүп сага факт түрүндө көрсөтүп берем, басма менен деп бир бакчага келет. Бакчада чоң бак, алмалар кызарып бышып турат, суулар агып жатат. Көркөм бак айтор. Сен ушул жерде аңдып тургун деп, өзү алысыраак жерге барып, ушул жерде турат. Турса бир атчан адам келип, аксакал, суу каяктан ичсем болот? Суу берсеңиз суу ичсем дейт. Аксакал, мына дарактын артынан барсаң, суу бар. Сууду иче бер дейт. Бул дагы барды, барып суудан ичти. Ичип, чаңкагы кангандан кийин кайтып келе жатып, аксакалдын жанында турган чыныга көз түшөт. Чыныны көрүп, баягы адам нааразы болуп, аксакал, чыныңыз бар экен. Чыныны берсеңиз болбой беле, чыныда ичсем жакшы эле го десе, чынынын чекеси көчкөн. Чынынын чекеси көчкөн, чыныда суу ичкен, чай ичкен бул жакшы эмес деп бербедим десе, чаңкаган учурда сынган, сынбаган ким карайт эле, ким билет эле, бере бербепсиз дейт. Ал жигит рахматын айтып кетти. Экинчи адам келди. Экинчи адам дагы суу сурады. Аксакал суудун жолун көрсөттү, жанагы чынын берди. Ал адам чынынын сыныгын байкаган жок. Эмне үчүн билесизби? Себеби ал өтө катуу чаңкаган эле. Барды, сууду ичти, качан чаңкага кангандан кийин гана чынынын сыныгын көрдү. Аксакал чынган сынык чыныда, чекеси учкан чыныда суу ичсе, чай ичсе болбойт, билбейт белеңиз. Эмне үчүн мында бердиңиз? Эми билбей калыпмын. Кечириңиз дейт аксакал. Ошентип ал дагы жолун рахматын айтып жолун улап кетет. Үчүнчү адам келет аксакалга. Үчүнчү адам келип, суунун дарегин айтсаңыз, суу ичсем, чаңкасам. Аксакал ага булактын жолун көрсөтпөй, ага дарыянын шаркыратманын, шарылдап аккан шаркыратманын жолун көрсөтөт. Ушул жакта деп. Ал үчүнчү адам барат дагы суу ичет, бирок аркаларыга жалаң суу тийип өл болот, нымдашат кийимдери. Баягы ичип бүткөндөн кийин, сууду ичип бүткөндөн кийин аксакал алы келип, суу ичкеним жакшы болду, чаңкагым канды, бирок кийимдерим өлүп болгону жаман болду деп кетип калат. Жанагы шагирдин чакырат. Көрдүңбү уулум дейт. Эмнени көрдүм? Бүт рахматын айтып кетти го бардыгы суу ичкен үчүн. Жок. Биринчи адам келди, сууду ичти, бирок бир да Кудайга шүгүр кылган жок. Экинчи адам келди. Чыныны бердим. Ал чыныны сыныктыгын билген жок, себеби чаңкап жаткан эле. Ичи бүткөндөн кийин, чаңкага кангандан кийин гана чыныга маани беришти баштады. Үчүнчү адам дагы кийимин нымданганын арызданып кетти. Үчөө тең Кудайга шүгүр айткан жок. Кудайга шүгүрчүлүк келтирген жок дейт. Албетте, урматтуу мусулман бир туугандарым, ар бир нерседе Кудайга шүгүрчүлүк келтиришибиз керек. Ар бир нерседе. Кээ-бирлер тамак жеп жаткан учурда, ач учурда тамакты жамандабайт.
Качан курсагы тоюп бүткөндөн кийин анан тамактын айыбын айтышты баштайт. Тузу аз экен, тамактын картошкасы көп болуп калыптыр, эти жок экен, андай экен, мындай экен деп качан курсагы ток болуп тоюп баштагандан кийин кемчилигин айтышты баштайт. Эмне үчүн ач учурда айтпайт? Себеби ал ач эле, ал муктаж эле ошол нерсеге. Байланы берсең дагы жейм деп турат да. Ар бир нерсеге шүгүр кылышыбыз керек. Баягы кыз келиндер аралашкан, эркектер аралашкан, арак аралашкан тойлорго Кудай сактасын, эч ким дагы барбасын. Бирок барган адамдар айтышат, барган учурда сүйнөсүн, арагы чесин, бардыгы бийлешет, той дейт. Бирок эртеси күнү сарлап таңда барсаң, ал жерде бүт нааразычылык, бирөө менен бирөө мушташкан, бирөө уруп кеткен бирөөсүн, бирөөнүн акчасы жоголгон, айтор бүт нааразычылык ошол жерде болот. Кайсыл жерде той болсо, ошол жерде нааразычылык болот. Кээ бир адамдар бул дүйнөнү ошол тойкуна кылып алган. Келет, жыргайт, каалаганын жейт, ичет, бир дагы шүгүр келтирбейт. Калганын кылат, эртеси күнү, эртеңи аны акырети демекчи. Акырети бүт нааразычылык болот. Кудай Таалам бардык жамандыктардан сактасын. Уну акырет жакшылыгын берсин, жамандыгынан сактасын. Акчылык көрсөтүп, акчылы жүрүүнү насип этсин. Арамды асманчалык, аракты, тамекини насыбайды, асманга чалгас болсо ошончо аз кылсын. Жамандардын жаман оюнан, деги эле көзгө көрүнгөн көрүнбөгөн бардык жаман ой максаттуу инсандардан, кутулас нерселерден аз кылсын.